1980-жылы туулгам. Азыр Кыргыз түрк колледжинде орто 2А классында окуйм. Мен Манасты болсо 7 жашымда көбүнчө манасчылардан угуп жүрүп кызыккам. Анан бир жолу түшүмө кирген, андан кийин дагы өзүм да кызыгып жүрдүм, ошону менен үйрөнгөм. Азыр мен Манастын Чүйдү алганын айтып берем. Ияны таштап уюңуз, акун бишин басаңы, ала албайт деген оюңуз. Арыстан Манас не болду, кабарынан болуңуз. 150 000 кол менен жүрүп, бөктөр жол менен барып басып алыптыр огондун сары талаасын, мөндүлөтүп кубалап бүксүдөгү калаасын, кытайын алып кыйратып, кыз катынын ыйлатып, калмагын алып эл кылып, бактып үмөттөр көкчө барган экен. Бу дагы аяны таштап салыңыз, акун бешин башанын ал демине сөзү бар, кабарынан алыңыз. Канча жылың болуп, казынасың карк болуп, кам болгонуң акунша, 45 жыл каңжык толуп, аягы четиң элинин Орол тоонун тушунда, 30 суунун ичинде суу түгөнүп чөл болгон, тоо түгөнүп бел болгон, ошолордун баарысы толгон калмак эл болгон, жарлык кылып талайды, дабашты улус калдайды. Кей курамбал дебеги, келиңер ылдам дегени, 3 ай 14 күн болду акун бешим зор пашаң уруштун камын жегени. Муңдуу күн түшүп башына, узун күнүң жыйыптыр улуктарың кажына. Калдык дедиң кайгырып, Жантуу деген балага 1500 000 кол жыйып, тетиги жылгындоонун талаага ордого кирней коюлуп, дүнүйө жүзүң союлуп, толкуп жатыр көп аскер, тоо көчкөндөй дүңгүрөп, согулганда ол күңгүрөп, желегиң алтын туу чыкты, жер жаңырган чуу чыкты, ага забан кызыл туу, айгайлаган ызы чуу, көмгөрө калкан тартынган, көк темир артынган, турбады жоону колоткон, туулгасы болоттон, көтөргөнүң көк найза, көчүрөр тоону бир сайса, тууну колгоң алганы, майданга барып турганы, айбаттанып бакырып, ошондо капырды кудай урганы, аны көрө салганы, арыстан Манас баатырдын Абдылда баатыр балбаны, жарагын белге чалынып, жаратканга жалынып, ак куйрук деген атына аябай камчы салганы, атаңдын көрүң ошондо урушка кирип калганың, карап турсаң ошондо алтын эр кашы деп, как жүрөктүн башы деп, кегети тиктеп алыптыр калмак эр кашы деп, атаңдын көрү дүнүйө боор өпкөнүн тушу деп, өлөр жериң ушу деп, ар жагына кайса, ата как жүрөктүн башы деп, Абдылда тиктеп алыптыр. Эки найзаң тирешип, эки үзөңгүң тирешип, баатырлар экөөң сайышып, карап турган көпчүлүк кантер экен булар деп, кабыргасын кайышып, найзадан аман калышып, албарыс кылыч алышып, албарыс менен бул экөө 650 чабышып, андан бирин ала албай, күйлөп күрсүң алышып, күчү менен салышып, толгонушуп турушуп, 90-80 урушуп, күндү кылып чыккан дабышын күнчүлүк турган эл укту, күрстеп чыккан дабышын атаңдын көрү дүнүйө, андан бирин ала албай, айбалда жандан чечишип, аманат жандан кечишип, атаңдын көрүң ошондо бурулушуп турушуп, бура тартпай урушуп, толгонушуп турушуп, 90-80 урушуп, кайрылышып турушуп, кайтып кетпей урушуп, андан бирин ала албай, күжүгөн жүндү сыр жебе киришине чалышып, жакындабай бири бирин ошо жаа менен тартып алышып, эй, эл коногу түгөнүп, эрдин кашын өлүп, соот менен чарайын, атаңдын көрүң ошондо кумдай болуп түгөнүп, андан бирин ала албай, ак келте мылтык алышып, атаңдын көрүң ошондо ак келте мылтык асынып, аяктай ташка жашынып, катуу чаап атаңды напер сайган немедей, каршы терши урушуп, бура тартпай урушуп, катуу болуп калды дейт, күүгүм кирип кем батып, ошо жалпы колдун баарысы жай жайына барды дейт, жайылып жатып алды дейт. Эртеси күнүң таң атып, эл ордунан тынч жатып, байылды майдан жерине шаасы буйрук кылыптыр Тугалык деген эрине. Карап көрсөң, ошондо атаңдын көрү дүнүйө соот деген тонунда үч. 300 батман салмагы, найзасы бар колунда, атын басып чуратып, шайтанча бирди бакырып, ушул турган тубалык айнала уран чакырып, аны көрө салганы Арыстан Манас баатырдын Көкчө баатыр болбоду. Карап көрсөң, ошондо Сары Арканы жайлаган, самсытып казак айдаган калың калмак балдары кыйкырып айгай салганы, жетип Көкчө барганы, найзаң уруп калганы, тыйшык тийип, найзасы кайра тартып алганы, эй, кайра тартып бер, Көкчөң далай жерге барганы, кайра тартып алышты. Канчор Көкчө туугалык катуу кылды намысты, алаңыча болгон жок адамдын көрү дүнүйө. Камчыдан кылган найзаны колуна Көкчөң уштады, саадагынан ок алып, кир ичине салганча, жетип барып Өргөкчү ошондо көдөңгө найза муштады. Эй, көдөңгө сайган найзасы аркасына барыптыр. Жалданган тугалык ошол кезде карасаң, атынан алып салыптыр. Каралаң аттың эчитип, ошол кезден карасаң, Каңыкчы сөнүп калыптыр. Аллаңыча болбоду, оёктун баары толгонду. Ошол кезден карасаң, Жамыра деген жайсаңы колунан алып найзаны, сөгүнүп туруп алганы, ушул түрдү кеп айтып, үттүгүңө шөдай деп, туугалыкка кеп айтып, катуу чаап бастырып, ошол чыгып калганы. Каралаң аттың ошондо кармата берип, Өргөкчө кайра тартып алганы. Ошол кезден карасаң, адамдын көрү дүнүйө, садактын огун найзадай кир ичине чалганы, жакындабай Көкчөнү ошо жаа менен тартып алганы. Эй, жети катар калканын кошо тешип өттүр. Адамдын көрү Көкчөнүн карчысын тышып кетиптир. Ошол турган Көкчөнүн кабыргага кадалып, катуу огу сайылды. Эй, Көкчөдөн аккан кара кан атаңдын көрү дүнүйө отосотулду, жайылды. Кайра тартып алганы ушул турган Эр Көкчө ошемилдары бир коюп, эсине келип алганы. Ошол кезден карасаң, жыгачтан кылган найзаны колуна Көкчөң уштады, саадагынан ок алып, ошо кир ичине салганча, жетип барып Эр Көкчө жүрөккө найза муштады. Эй, жүрөктөн сайган найзасы арка жака барыптыр. Жаалданганда ошондо ушул турган Жамыра көңөчтөй кылып көтөрүп, атынан Көкчөң алыптыр. Аны таштап акыры адамдын көрү дүнүйө саралаң аттың ошондо кошоктоп Көкчөң алганы, колуна кирип калганы, кабыргасы катуу ооруп, Көкчө чыкпай калганы. Ошол кезден карасаң, жалгыз кырды жер деген, жанжышып пенде жеңбеген калың калмак балдары, карап көрсөң, ошондо мөндүлөп уран салганы. Ошол кезден карасаң, калың калмак ичинен Тулус чыгып калганы. Ошол кезден Тулусуң абирсиз кепти салганы: бириң койбой миңиң кел, лөгүң коюп билиң кел. Адамдын көрү дүнүйө, сагылсаң жердин койнуну, өлүмгө сунсаң мойнуңу, кыргыз деген иттиң кел, бириң койбой миңиң кел. Бурут баарыңды түптөп кетемин, түбүңө чындап жетемин, кыргынды кыйла саламын. Атаңдын көрө көңүң мекеңе чейин барамын, эй, деп ошентип калганда, баарысынын ошондо Эр Тулусту көк көрүп, атаңдын көрү дүнүйө ушул турган согушка Манастың эп көрүп. Ошол кезден карасаң, ак кула минип бол коюп, найзасы колдо кой коюп, нагери бутуна чой коюп, карап көрсөң, ошондо кылычы жанда шыңгырап, айбалта жанда кыңгырап, атаңдын көрү дүнүйө ак күбө кийип бол коюп, саадалууча бастырып, баскан жерин карасаң, билектей жериң казылып, астыга чыгып алганы. Ак кулаң атын чуратып, ушул турган Тулуска Манас жетип барганы, айгайланып, ошондо Канжакып деп бакырып, кыргызым деп чакырып, атаңдын көрү дүнүйө ошол кезден карасаң, ата Тулус кебин салганы. Эй, атаңдын көрү дүнүйө, акыры Манас келдиңби? Башың таштан болсо да, ак кула минип желдиңби? Адалың айдап келдиңби? Деп ошентип Эр Тулус күйлөп күрсүң алганы, күрсүсүнү ошондо Манаска салып калганы, кармай берип имерип. Ошол кезден карасаң, көк жалын каңкал тосуп калганы, болотко болот чагылды, күндүк турган эл укту, күрстеп чыккан жалынды талаа түзгө жайылды. Ошол кезден карасаң, болоттон чыккан жалыны. Атаңдын көрүң ошондо каарданып эм Манас, үнүнөн үнүң чыгып, карап көрсөң ошондо оң жак жаак тараптан беш байпактык жүк чыгып, карап көрсөң ошондо кырын улус салды дейт. Атаңдын көрүң ошондо албарс кылыч алды дейт, жетип барып тулустун колго кылыч салды дейт. Эй, жерге түшүп оңголу, капыр тулус оңбоду. Айбалта жандан чечүүбай, атаңдын көрү кан Манас ото жан башка салып оңдоду. Эй, дарды айттым ошол кезинде тулусту атынан алып койгону, колго тартып алганы. Ошол кезден карасаң, калың калмак ичинен чыгып эки балбаны, карап көрсөң ошондо атаңдын көрү дүнүйө ат корушуп бакырып, буруттан болсоң чыккын деп, атаңдын көрүң ошондо майданга баатыр чакырып. Ошол кезден карасаң, мажик чыгып калганы, жетип соого барганы, далайган уруш салганы, башы бети жарылып, мажик качып калганы. Эй, адам болбой кеткин деп, атаңдын көрү дүнүйө ошол турган эр үрбү жетип уруш салганы. Ошол турган төрт балбан, атаңдын көрү дүнүйө төрөр бунун колунан ошо төрт бөлүнүп калганы. Эй, чыркыратып атаңды ошо колуна кирип барганы, алаңгыча болбоду, балбандардын баарысы жабылып келип, ошондо кыргызга колун салганы, далайынын кыргыздын айбалталап ошондо башы мындай жарганы. Атаңдын көрү дүнүйө ошол кезден карасаң, алтындан добол каш коюп, жазайыл мылтык тарс коюп, көк милтеген ок коюп, көк мырзага чок коюп. Ошол кезден карасаң, катын атып бакырып, кыргыз давран чакырып, согуш коюп баратыр. Атаңдын көрү дүнүйө мөндү, мөндү, мөндү деп мөндүлөгөн көп капыр мөндүлөп качып баратыр. Сандыргалы көй батыр артынан түшүп алыптыр, бөрү тийген коёңду жамыратып салыптыр. Эки жагын эргөкчө сабап келип берди дейт, орто жерин кан Манас камап келип берди дейт, чет жакасын ошондо ушул турган кан Чубак оюп келип берди дейт, арка жагын кан Сыргак союп келип берди дейт. Ошол кезден карасаң, кыяматты башына салып кетип баратыр, айбалтаны башына малып кетип баратыр. Ошол кезден карасаң, кыйын болду кытайга. Атаңдын көрү дүнүйө чаап алып бакырып, мөндүлөп уран чакырып, ата качуу качып алыптыр. Эй, кутула албай ошондо калмак кырылып туруп калыптыр. Эй, жабу, жабу, жабу деп жабулаган көп капыр жабулап качып баратыр. Сандыргалы көй батыр көтүнөн түшүп алыптыр, бөрү тийген коёңду кырып кетип баратыр. Атаңдын көрү дүнүйө өлүктөрү калмактын булаламган ошондо сыйып кетип баратыр. Ошоңдун көрүң ошондо катуу чаап бакырып, атаңдын көрүң ошондо кызын жүрдү башына салып кетип баратыр, айбалтасын башына малып кетип баратыр, ата четин жагын ошондо оюп кетип баратыр, караганга камбылдар тоюп кетип баратыр. Кубалап салып кытайды, атаңдын көрү дүнүйө акун бешимдин зорорду ошого кирип барганы. Эй, кыргызым деп бакырып, ошол кезде Манас ата туу көтөргөн акынга эми жетип калганы. Ошол кезден карасаң, түбү түптөп кубарган, айлуу түнгө бир койсо 16 тегизи узарган, шиберге койсоң үрт кеткен, шилтеген жаным үрт кеткен. Албарс кылыч ошондо колунан кимерип туруп алды дейт, жетип барып акынга ата башына кылыч салды дейт. Эй, башы түшүп тоголон ошо башасынын башын көргөндө, атаңдын көрү кытайың ана чыркырап качып калды дейт. Эми муну мындай таштайлы, терс майону жер деген жанчышып бенде жеңбилген тегес каның ошондо ошондон кабар баштайлы. Ордосун баарын жыйгын деп, кыргыздардын далайын ушу текестин жерде жашаган бирин койбой кыргын деп, ушундай кепти салыптыр, буйрук берип калыптыр. Ошол кезден карасаң, 3000 аккан сойдуруп, жайнап жаткан аскерди көңүлү менен болдуруп, чогултуп туруп алыптыр. Асан көрүң ошондо жаңыңдарын чакырып, кеңеш куруп салыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө бирин койбой кыргын деп, кыяматты башына кыргыздын калдайтып туруп салгын деп, айбалтаңды малгын деп, айбалтаңдың ашта деп, сырнайзаңдың ушта деп, кыргызга кыргын салгын деп. Атаңдын көрү дүнүйө текес ушул турган жеримди кыргыздан бошотуп эңиме алгын деп. Ушундай кеңеш алганы, аскери тарап калганы, атаң дүнүйө. Ошол кезден карасаң, жылкынын талаага жайнатып, аскер толтуруп, көңүлү менен болтуруп, жигитин айдап толтуруп, аялам менен болтуруп, карап көрсөң, ошондо атаң дүнүйө 60 000 аскер чогултуп, карап көрсөң, ошондо атаң дүнүйө сооту менен кыягы, согушка даяр сыягы, чыгып калган убагы, ушул турган тегез кан, ушул турган тугалык, ошонун өчүн алам деп, кыргыздардын башына бүлүктү мындай салам деп, мегезине барам деп, динин бузуп алам деп, ушул кырган кыргыздын катын кызын олжолоп, ата катынды каң алам деп, ошентип тегез кан урушту мындай салган. Ушул турган кыргызга суук колун балганы, тегесиңди жер деген. Ошол кезден карасаң, кыргыздардын баарысы кырылып жатып калганы, талай кыргыз баласын боюнан сууруп алганы, ичин жарып катындын кыяматты салганы, талайын кырып алганы, атаңдын көрү дүнүйө 6 жашар баласын сабатып туруп алганы, катындардын баарысын каматып туруп алганы, бүлүктү мындай салганы. Атаңдын көрүң, ошондо ушул турган кыргыздан бирин койбой кырам деп, баарын айдап кирем деп, атаңдын көрүң, ошондо ошо тегез кан туруп алганы. Атаңдын көрүң, ошондо муну мындай таштайлы, жанагы жаткан Манастан эми кабар баштайлы. Капчыгайдын калың кол, атаң көрү дүнүйө алган жери жалгыз жол, ошого кирип алганы, кан Манас жөнөп калганы. Ошол кезден карасаң, атаңдын көрү дүнүйө аскерине карасаң, атаңдын көрүң, ошондо 15 жашар баладай, найзаларын карасаң, кырга чыккан карагай. Ошол кезден карасаң, чуратып Манасың астыда кетип баратыр, самсалаган көп колуң артта калып калыптыр. Атаңдын көрүң, ошондо текес кандын жерине манастар барып калганы, акыйкырып айкай салганы, аскерин эми чогултуп, текездер туруп калганы. Ошол кезден карасаң, ак кула минип, кой коюп, накери утта чой коюп, кылычы жанда шыңгырап, айбалта жанда кыңгырап, Манасың астыга туруп калганы, согуш салам бир күн деп. Ошол кезден кан Манас текезгең айтып салганы, согуш менен куру деп. Атаңдын көрүң, ошондо далайың ыйлап чуркурап, таяк жеген кыргызың ыйлап ийип буркурап, Манаска келип калганы, жалынып келип, ошондо жардамын сурап калганы, жардамынан аябай. Ошол кезден кан Манас өрүштөгү текестин жылкысын тийип алганы, таратып берип, кыргызга аттуу кылып салганы. Атаңдын көрү дүнүйө согушмак болуп, ошондо талаага жыйылып туруп калганы. Эй, ушул турган текез кан жамгырчыны баштатып, найзаларын аштатып, чекеге чык деп калганы, жамгырчы чыгып калганы, аны көрүп, ошондо эр найзаң алганы, жетип чоого барганы, эки сапар жетишип, жанчышып өтүп кетишип, андан бирин ала албай, кайра тартып алышып, кайран келип сайышып, үстүндөгү кишиси так төбөдөй отуруп, астындагы аттары отурган иттей чочоюп, атаңдын көрүң, ошондо катуу чаап бакырып, кээ бирлериң ошондо калкынан уран чакырып, кыйкырып эми турду дейт. Ошол кезден карасаң, ушул турган жамгырчы, атаңдын көрү дүнүйө, кудайын актап урду дейт. Эй, эр шутуң эми жетти дейт. Атаңдын көрү дүнүйө аша ушул турган чекеге как найзаң уруп кетти дейт. Чекеге найзаң кадалып, атынан түшүп калды дейт. Ушул турган калмактын шагы сынып алды дейт. Ошол кезден карасаң, жабылтып кирип, аскерин чабуул кылып калды дейт. Ошол кезден карасаң, бири бирин сайышып, минген аты майышып, кырылып жүргөн мындан көп, гүлөп күрсүң алышып, күчү менен чалышып, катуу чаап, ошондо кыйкырып жүргөн мындан көп. Ошол кезден карасаң, атынан түшүп тепсенде жатып калган мындан көп, далайларың өлгөнү, катып калган мындан көп. Атаңдын көрү дүнүйө дүйнөнүн көзү тыйылды. Атаңдын көрүң, ошондо кыргыз менен калмактын ата өлүктөрү жыйылды. Ошол кезден карасаң, агы чыгып бакырып, кыргызым деп чакырып, эки жагын кайрып, орто жерин майырып, далайын ушул кезинде калмакка каргыз салганы, жеттиби ошол кезиңде кытайга жетип барганы, суук колун алганы, кайра тартып алганы, имерип ийип колуну тороп туруп калганы. Ошол кезден кан Манас ушул турган калмакты солоп туруп калганы, арты жагын карасаң, ошол. Ошол кезден карасаң, багышыңдын келип калганы, толун топтоп, бул дагы катуу уруш салганы, найзаң алып колуна азга жөнөп калганы, талайың келип ошондо айбалталап чоккусун мыктап эми жарганы. Ошол кезден карасаң, атаң көрү канчубак топудан уруш салганы, эңкейиштеңер сайып, жетиди катар бир сайып, өйдө тарта бергенде, 12ңерди сулатып, тала түзгө келгенде, көк алаң аттын чуратып, атаң 10 элтиди кулатып, ошол кезден карасаң, кыйын уруш салганы, талай жерин кытайдын талкалап кирип калганы. Ошол кезден жетти эле, ушул турган текездин башын алып кетти эле, туусу жерге түшөрдө, атаңдын көрү дүнүйө ушул турган кытайды мыктап карап, ошондо кан манасын үзөрдө. Ошол кезден карасаң, жашуу деген жайсаңы колуна туунун алганы, көтөрүп туруп калганы. Ошол кезден карасаң, атаңдын көрү дүнүйө кыргыздарың ошондо алтындан дооргаш коюп, алмабаш мылтык таш коюп, кайраң чабуул салганы. Ошол кезден кытайды талайын кырып салганы, түбүнө түптөп жеткени, түгөлдөп кырып кеткени, Бейжиңге чейин барам деп, атаңдын көрүң ушунун чындап өчүм алам деп, ошол кезден карасаң, суту качып калганы. Атаңдын көрү дүнүйө шумпайлары ошондо таң көрү дүнүйө шурудай болуп салганы, Бейжиңге качып текесиң. Ошол кезден карасаң, текестин калкы сандырап, жолуна кирип калганы, колуна келген эмени түгөл айдап алганы, катуу качып текес кан. Атаңдын көрү дүнүйө жерде жатат ошондо. Атаңдын көрүң ошондо карап көрсөң, кыргыздын талайы жетип барганы, айкайлап уруш салганы. Карап көрсөң, ошондо кыяматты башына салып кетип баратыр, айбалталап чокусун жарып кетип баратыр, найзаланы ошондо алысыраак жерлерин найза менен койгулап, андан жакын берерин айбалта чаап сойгулап, андан бери жерлерин кылычын чаап кулатып, атын чаап чуратып, салып жүргөн мындан көп. Атаңдын көрүң ошондо өлгөн киши малдарын жыйнап алып, олжолоп алып жүргөн мындан көп. Мөндү, мөндү, мөндү деп мөндүрөгөн көп капыр мөндүлөп качып баратыр. Сандыргал өгөй батыр артынан түшүп алыптыр, бөрү түйгөн өлөңдү кыйып кетип баратыр, ушул турган капырды кыйып кетип баратыр. Карап көрсөң, ошондо жабуу, жабуу, жабуу деп жабуулаган көп капыр жабуула качып баратыр. Сандыргал өгөй батыр артынан түшүп алыптыр. Ошол кезден карасаң, кыяматты башына салып кетип баратыр, жакыныраак жерлерин найза сайып кулатып, андан алыс жерлерин жаасы менен сулатып, бир аз арыс жерлерин мылтык атып кулатып, катуу чаап алганы. Ушул турган кыргыздын ошол кезде карасаң, кыйла кыргын салганы, талайын кырып алганы. Атаңдын көрүң ошондо жаңжуңдардын баарысы текесинен качып калганы, Каныкейдин Тайторуну чапканы. Кең Бухардын боюнда, Канабатка коюнда, ат чабам деп элирип, ачапчы болуп желирип, ушул кезден карасаң, туш тушка кабар бердирип, ат чабат деген сөздү угуп, Каныкейинин келгени, төлгө тартып бергени, төлгө тартып чуркурап, жашын төгүп буркурап, ушул кезден энекең чыгып калса, Тайторум Семетей барат Таласка, каран булут калкыма чыкпай калсаң, Тайтору барбай калат Таласка. Атаңдын көрү дүнүйө кубул болот букарга деп, ошентип энекең атаңдын көрү дүнүйө коржоңдогон торуну мыктап алып токутуп, молдого дубаң окутуп, бата алып чуркурап, ушул турган энекең балага туруп мингизип, атаңдын көрү балага жибектеп шайы киргизип, ошол энекең кирген атка кошуй ошо Тайторуну киргизип, эми муну мындай таштайлы, эй, жанагы жаткан Тайтору ата, ошондон кабар баштайлы. Ошол кезден карасаң, жолдо барып Тайтору кээ бир жерде карасаң, элигип жүрүп калып, атаңдын көрү дүнүйө жарты жолго баргыча ээленип барды дейт, чапчу жерге барганда токтоп туруп калды дейт. Эй, эми муну мындай таштайлы, каныштан кабар баштайлы. Чыгырыгын имерип, Манастан калган дүрбүнү чындап көзгөң жиберип. Ажалга каршы баскандай, айкаша туйган арстандай, бардыгына бел байлап, дүрбүшүн салып турду эле. Ошол кезден карасаң, ит торпунун жолунда, тетиги кезең кырдын оюнда келе жатат кайран мал. Ата 60 аттын соңунда, 66 айтор, эми кайдан жүгүрдү дебен экен. Ошондо чымындай эле жандан түңүлдү. Чыңырып, ыйлап, буркурап, кайдан өңдөп алды дейт. Ушул турган энекең кара каттай кайран көз, камчы бою жаш кетип, бүлдүркөндөй кара көз, энеңден бөлөк бөлөк жаш кетип, ошол кезден карасаң, кайра өңдөнүп алды дейт, кайра дүрбү салды дейт. Карап көрсөң, ошондо кең чаткалдын оюнда, ата кара туулу боюнда келе жатат кайран мал, ата 30 тулпар соңунда. Ошол кезден карасаң, арманын айтып буркурап, ата энекең чурду чуркурап. Эй, жаны бар бууданым, белгилүү күндүк мал элең, адамдан артык жан элең, азабың айтам кудайга. Ата, бүгүн 60 асый бар элең. Эй, арстан Манас өлгөндө атаңдын көрү дүнүйө кайра ошол тараптан. Ата, ак туяк келген мал элең деп, ошентип энекең кайра ойлонуп алды дейт. Буркурап, көзүн агызып, Семетейден ошондо кабардар болуп алды дейт. Атаңдын көрү дүнүйө чыкпай калса, тайтору бүгүн жолумдан кармап алат, жол үстүнө сүйрөтүп, таңытарга жарат, эки көзүм оёт, аканым чукуп тоет. Мен эненин бар экенин биле элек, атаңдын көрү дүнүйө бүгүн шерменде кылып коет деп, ошентип энекең чымындай болуп чуркурап ала кетип, буркурап, атаңдын көрүң ошондо сенделип энең турду дейт. Энеңди кудай урду дейт. Ошол кезден карасаң, энеңден көңүл бөлүндү, каалап калган энеңе сырттан дары көрүндү. Карап көрсөң, ошондо алтындан тагы май кылган, атасы азизганды жай кылган алтын алы чок белбоо. Карап көрсөң, ошондо кан Манастын тушунда, бийлик кылган башында, калай калктын кашында жалаң кылыч байланган, кар жүзүнөн айланган, саралаң атын чуратып, артынан канын буратып, жеңекемдин аты деп, угулду мага да аты деп. Ошол кезден карасаң, Солобонун Соорондүк, ошо Соорондүктүн Алмамбет ошо сүрөп алыптыр. Анын арка жагында карап көрсөң, ошондо көк алаң атын чуратып, артынан канын буратып, 9 түмөн келсе, толгонбой барып кол салган, Кытайга барып жоголган. Ошол турган карасаң, кан Манастын агы, ошо ак балтанын чубагы жеңекемдин аты деп, угул деле мага да аты деп, бу да сүрөп алыптыр. Анын арка жагында кара калпак ыргагы, капылетте сөз тапкан кан Манастын сыргагы, шыгыраң этип уйку салбаган, чыканактап калбаган, атка жеңил тайгачак, ушул турган эр сыргак, атаңдын көрү дүнүйө жеңекемдин аты деп, бу да сүрөп алыптыр. Анын арка жагында карап көрсөң, ошондо ак кула минип кой коюп, ак күбө кийип бол коюп, найзасы колдо кой коюп, кылычы жанында шыңгырап, аябалда жанында кыңгырап, атаңдын көрүң ошондо Манас эле сүрөп алыптыр. Арстанын көргөндө энеңден көңүл бөлүндү, ата көзүнүн жашы төгүлдү, арманын айтып буркурап, энекең турду чуркурап. Ак ала көйнөк кийгенде тартсам бир жетпейт мойнума, кор кылбай ушул дүйнөгө, канкор мала жет мени койнуңа. Көк ала көйнөк кийгенде тартсам бир жетпейт мойнума, көгөртпөй ушул дүйнөгө, канкор мала жет мени койнуңа. Кызыл көйнөк кийгенде тартсам бир жетпейт мойнума, кызартпай ушул дүйнөгө, ата канкор мала жет мени койнуңа деп, ошентип энекең кайраттанып алды дейт, кайра дүрбү салды дейт. Карап көрсөң, ошондо үч аттан озуп, тайтору астыга чуркап алыптыр. Желгенине жел жетпей, жетпелең чуркап алыптыр, басканына мал жетпей, башкача чуркап алыптыр. Эңкейиштеп алганда, коржоңдогон торунун электей колу сайылып, төргө тарта бергенде, жал куйругу жайылып, тала түзгө келгенде, таманы жерге тарсылдап, кара болот ооздук көмөкөйдө каккылап, чал жибектин куйругу чатка аягын чаткылап, кара болот ак көбүк омуроого чачырап. Ошол кезден карасаң, ээлигип чуркап алыптыр. Ушул турган тайтору эликтей болуп жүгүрүп, ошондо катуулап алды жүгүрүп. Жүгүргөнүн көргөндө кайраттанып алды дейт. Ушул түйгөн энеке таңдын көрү дүнүйө. Кең Мукардын оюна келе жаткан кезинде белдемчинин түбүнө сала келген эмеспи, бирдемеги тиер деп ала келген эмеспи. Алмамбеттин алмабаш кармай калып имерип карап көрсөң, ошондо 12 жыл атылбай тартпашы эми кетиптир, түбүнө түптөп жетиптир. Карап көрсөң, ошондо ушул турган энекең, эрдиң көргүң энеңдин, ушул турган жеңеңдин кундагын ташка чапкылап, сүбө менен койгулап, катуу катын койгулап, кара болот дарыны гүрдедире бир койду. Ошол кезден энекең көк милтеген от коюп, алма башкан ок коюп, мылтыгын атка сундуруп, ошо аткан кезде мылтык элдин кулак тундуруп, кайра кайра аткылап, атты сүрөп жатты дейт. Эми муну мындай таштайлы, жанагы жаткан Семетей, ошондон кабар баштайлы. Ат чапчу жерге барам деп минген аты жар кызыл, мыктап тукуп алыптыр. Ысмайылга барып ал кеңеш сурап калыптыр. Атаке, ат чапчу жайга барсам деп чабылчу күлүк малдарын мен да көрүп алсам деп, ушинтип Семең айтты кеп. Семеңдин кебин укканда каарданып күпүлдөп, Ысмайыл турду дүпүлдөп: «Сенин эжең Каныкей нактап жинди болуптур, ушул турган тайтору алтымышка толуптур. Анысына карабай кара жал чоң чачын төбөсүнө түйүпүр, эркектин кийимин кийипир, чабылчуң атка кошупур. Ушул турган энекең бизди шерменде кылып коюптур». Эй, шерменде деген сөздү угуп, ушул турган Семетей каарданып күпүлдөп, атаңдын көрүүдөн ие 30 балбан чакырып, атырылтып чуратып, канышкан эми жетти эле. Ушул турган Семетей атаңдын көрүүдөн ие каарданып, ошондо айтып кебин салды дейт. Ушул турган Семетей: «Атаңдын көрү, канышка, суук колум алды», — дейт. Эй, атаңдын көрүүдөн ие, Кан сан дүйнө чачкан эжем сенсиңби, кан Манастан качырып качкан эжем сенсиңби? Абыке абам чамбаган, атаңдын көрү дүнүйө, сенин эр тийип албаган, атаңдын көрү дүнүйө. Ал караң атты кошкондо бул да болбойт, чыр болбойт. Эми атаңдын көрүң, ушунуң ушул кылган ишиң оң болбойт. Тайторуну кошосуң, ушул бизди шерменде кылып коесуң. Сени бүгүн жарайын, жолго сүйрөп салайын. Ыйкоондо ичиң жарбасам, өпкөңдү сууруп албасам, Семетей атым курусун деп. Ошентип Семетей каарданып алды дейт. Колундагы булдурсун мери ушул энеңе ана салмак болуп калды дейт. «Эй, балам», — деп айтып, чыркырап ушул турган энекей ата качып кетип алды дейт. «Балам» деген сөздү угуп, ушул турган Семетей жибип туруп алды дейт. 30 балбан бакырып, «Атаңдын көрү дүнүйө, Семетей!» — деп чакырып, ошол кезден карасаң, кайра туруп Семетей оңдонуп туруп алды дейт. Ичи жибип Семетей: «Жар кызылды чуратып, эжемдин атын сүрөйүн, майданга алып кирейин, биринчи кылып чыгайын. Чыкпасаң, ушул тайтору түбүнө түптөп жетейин, башын бүгүн кесейин», — деп. Ошентип Семетей катуу чаап бакырып, Манаста уран чакырып, ошол кезден карасаң, тайторуга жетти эле, катуу сүрөп өттү эле. Сүрөгөн үндүн укканда ушул турган тайтору аябай катуу чыңырып, эликтей болуп түйүлүп, катуу чуркап алды дейт. Карап көрсөң, ошондо эңкей иштеп алганда коржоңдогон торунун электей колу сайылып, төөнү тарта бергенде жал куйругу жайылып, талаа түзгө келгенде табаны жерге тарсылдап, кара болот ак көбүк, атаңдын көрүң, ошондо омуроого чачырап, кара болот ооздук көмөкөйдү каккылап, тал жибектин куйругу ата чаткаягын чапкылап, эликтей түйүлүп, ошондо катуу чуркап алыптыр, кашабаң жолго салыптыр. Ошол кезден тайтору 12 аттан өтүптүр, 13-ү жетиптир. Катуу чуркап, ошондо 20 аттан өткөнү, 10 атты салып аркага, ошону андан да өтүп кеткени, көк тулпарга жеткени. Ошол кезден карасаң, Темиркандын көк тулпар экөө эрегишип башташып, катуу чуркап тушташып, эңкей иштеп алганда озуп кетип, тайтору өйдө тарта бергенде куйругулашып калганы, атаңдын көрү дүнүйө. Талаа түзгө келгенде бирдей чуркап, тайтору катуу болуп алды дейт. Ошол кезден тайтору артка таштап, ошондо көк тулпардан озуп туруп алды дейт. Артта калып. Атаң көрө дүнүйө чуркабай калып алды дейт. Ошол кезден карасаң, ушул турган тайтору атаң көрө дүнүйө атасынын ак тулпар, ошого эми жетти эле Темиркандын ак тулпар эрегишип, ошондо катуу чуркап, дагы өкүмгүлүк союлгур өйдө тарта бергенде, астыга чыгып кетти эле. Ылдый болуп алганда, ушул турган чоң тору электей болуп жүгүрүп, катуу чуркап түйүлүп, катуу чуркап алды эле. Ушул турган атаңдын көрө дүнүйө Темиркандын ак тулпар ата куйругу улач калды эле. Тала түзгө келгенде өкүмгүлүк союлгур кайра артынан жетти эле. Тала түздөн атаңдын ата биригишип кетти эле. Маракаң эми жеттерде экөө бирдей кирерде, ошол кезден карасаң, камчы салбаса, ошондо ушул турган чоң тору кичине балаң ошондо камчы салып алды эле. Ушул турган тайтору дактагызып калды эле, ошо марага кирип барды эле. Байгесин ошол кезиңде женекең чуркап алды эле. Ушул турган байгени ата таратып туруп калды эле. Байгесин алган кезинде кара каттай кайран көз, энеңден камчы бою жаш кетип, бүлдүркөндөй кара көз, бөлөк бөлөк жаш кетип, энекеңден ал кетип, эси кетип эңирип, ошо энекең турду деңгиреба Азат. Таң агарып атканда, тараза жылдыз батканда, көрдүңбү кытай кызыгын? Кытай кайнап толуптур, кытай кайнап кынжылдап, кумурскадай болуптур. Каптарында капырдын атаңдын күнү дүнүйө жигитин айдап толтуруп, жер жүзү менен болтуруп, аскерин айдап толтуруп, аяламга болтуруп, жаңжуң жарын чогултуп, 6000га кан сойдуруп, чакан кылып, той кылып, Чоңурбайдан күткүн деп буйрук берип алат деп. Атаңдын күрү дүнүйө кандай буйрук болду деп, кытайдын баарын ойлонуп, эми муну мындай таштайлы, кыргыздан кабар баштайлы. Аскерине караса, 15 жашар баладай, найзасына караса, кырга чыккан карагай. Карап көрсөң, ошондо алаңгыча болбоду, ойроттун баары толгонду. Ырамандын ырчыбыл ычкырып 40 муун, тебетейи чоктугул, айтар оозу шоктугул, айткан сөзү мынабул: атаңдын көрө дүнүйө Манастан буйрук келди деп, канкорум буйрук берди деп. Согушканга азыр киресиң, ок өтпөс тонду кийесиң, жез канат аттан минесиң. Атаңдын көрө дүнүйө качканың болсо, жетем деп, түгөл кырып кетем деп, Манастан буйрук келди деп. Ушундай алты ырчы кеп алаңгыча болбоду. Кара буруң оюнан карап көрсөң, ошондо тополоң салып жолунан келе жатыр кытайың, жаасын атып мөндүрдөй, огун атып сендирдей келе жатыр кытайың. Ошол кезден карасаң, кыргыздарың болбоду. Атаңдын көрө дүнүйө көк милтегең ок коюп, жазайылгаң от коюп, алтындан доол карш коюп, чогул коюп калганы, кытайга жетип барганы, кырылышып салганы. Казылган чуңкураңды көр, каршы терши жыгылган, кыргыз менен кытайдын өлүктөрү жыйылган. Алаңгыча болбоду. Алтын наалы жезөкчө Айдаркандын эргөкчө Сарыарканы жайлаган, самсытып казак айдаган, калың калмак балдар кыйкырып уран салганы. Ошол кезден эргөкчө атаңдын көрү дүнүйө көк алаң атын шууратып, артынан канын буратып, көк ала менен ойлотуп, көкөнүн найза сойлотуп, кытайга жетип барды эле. Кыйын уруш салды эле, эки жагын карабай, ким эле согуш көрсөттү, кылча жанын аябай, тегерегин карабай, тим эле согуш көрсөттү ата, тиң эле жанын аябай. Кытайга эми жетти эле. Атаңдын көрүнүйө ата чокморун ойноп өттү эле. Ошол кезден карасаң, ушул турган кытайың чачырай берип далайы. Ошол кезден карасаң, Айдаркандын эргөкчө атмас болгон пилдей ыркырап. Тайдың ошондо качып калды дыркырап. Ошол кезден карасаң, Анжу Бейжин чоң оңур, арба курган оңмогур, артынан тосуп бакырып, кытайларды жапырып, согушка киргин атаң деп, атаңдын көрү дүнүйө, кытайларды качырып, кайраң айдап салды эле. Ошол кезден карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, кытайлардын ичинен будаңчаң чыгып калды эле. Атаңдын көрүң ошондо бөлүтүн найза чыгарып, көкчөгө сунуп калды эле. Карап көрсөң, ошондо экөө эки сапар жетишип, жанчышып өтүп кетишип, минген атын карасаң, отурган иттей чочоюп, үстүндөгү кишиси мас болгон пилдей очоюп, кайра кайра жетишип, жанчышып өтүп кетишип, шилекей жутпай такашып, чөчкө найза такашып. Ошол кезден карасаң, эки сапар жетишип, ата кайра жанчышып өтүп кетишип, эй, тартабым жерге барышып, кайра тартып алышып. Ошол кезден карасаң, Айдаркандын эр көкчө кайраты калктан бөлөкчө, кандан эмиң алды дейт. Жетип барып буданга катуу найза салды дейт. Атаңдын көрү будаңчаң дыркырап качып калды дейт. Артынан каның агылып, атын чаап бакырып, зуун чакырып, катуу качып калды дейт. Айдаркандын эр көкчө артынан жетип барды дейт. Ошол кезден карасаң, буданга найза салды дейт. Ушул турган буданкаң дайдалып, ошондо атынан түшүп калды дейт. Чумалаң атын жолжолоп, ушул турган эр көкчө колунан алып барды дейт. Карматып колуна кайра тартып калды дейт. Кыйын уруш салды дейт. Атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган эр көкчө эңкейиштен эр сайып, экини катар бир сайып, өйдө тарта бергенде беш алтыңерди сулатып, талаа түзгө келгенде 12ңерди кулатып, кыйын уруш салды эле. Түбүнө түптөп жетерде, ушул турган кытайды түгөл кырып кетерде, атаңдын көрү дүнүйө, Анжу Бейжин Коңурбай, арба курган чоң алдай Шыпсайдарга жетти эле. Айланайын, Шыпсайдар, кан көтөрүп алайын сени Бейжинге, ошондо 8 ай ээрчитип, башка көтөрүп алып барайын. Атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган көкчөн ат деп, ошентип Коңурбай ушул Шыпсайдарга айтты кеп. Кандык деген сөз угуп, атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган атаңдын Шыпсайдар туруп бакырып, зуун давран чакырып, ак келтеген ок коюп, гүрдедирең ошондо киседеги дарыны катуу алып бир коюп, сүбө менен койгулап. Ошол кезден карасаң, Көкчанын аты асаган ошого катуу сунуп турду эле. Эй, тетикке басып турду эле. Ошол кезден карасаң, минип жүргөн көк ала мүдүрүлүп алды эле. Ушул турган эр көкчө жерге түшүп калды эле. Атаңдын көрү дүнүйө, алты жаңын кетти эле. Ушул турган көкчөгө 60 найзан өттү эле. Канатынан кайрылып, атаңдын көрүң эр көкчө эси кетип эңгиреп, мас болгон пилдей деңгиреп, жатып эми калды эле. Минген аты көк ала чыңырып туруп калды эле. Ошол Айдаркандын эр көкчө, атаңдын көрү дүнүйө, ошо жанын берип калды эле. Аны көрүп бакырып, кытайлардын жапырып, калмактардын качырып. Ошол кезден карасаң, Каманастын ынагы, ак балтанын чубагы, буудай туман жүздөнүп, кара чынары көздөнүп, качырып туруп алды эле. Кыйлаң уруш салды эле. Бакырып алып бу чубак, карап көрсөң, ошондо айбалта менен кулатып, жакыныраак жерлерин найза сайып чуратып, андан алыс жерлерин кылычы менен сулатып, кыйын уруш салды эле. Эки жагын торотуп, орто жерин солотуп, катуу чаап аларда, Бейжиңге чейин барарда, кыргында уруш саларда. Ошол кезден карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, Амалкөйүн Коңурбай, Анжы Бейжин чоң калдай Шыпсайдарга жетти эле. Ошол кезден карасаң, кебин айтып турду эле. Айланайын, Шыпсайдар, чет Бейжин каны кылайын, атаңдын көрү астыңа жөкөрлөрүң жыяйын, бир 40 000 дегенин бирин койбой кыяйын, ушул чубакты эле атып бересиң. Ата, чубакты атсаң, атаңдын көрү дүнүйө, кыргынды мыктап салабыз, ушул турган кыргызды түгөл кырып алабыз. Эй, так ошо кыргыздан сага катындыкаң ошондо катын кылып, ошонун Какманастын катынын олжо кылып алабыз, сени кан көтөрүп салабыз деп, ошентип калганда, атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган Шыпшайдар колундагы алма баш катуу кармап имерип, атаңдын көрүң ошонун кундагын жерге чапкылап, дары уруп бир коюп, атаңдын көрүң ошондо карап турсаң, ушунда ак. Аккуу болуп учканы, булут болуп сызганы, мергендигиң ашынып, аяктай ташка жашынып, ушинтип эмиң турду эле. Ошол кезден карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, кан Манастын агы, Акбалта бийдин чубагы, арстан тишиң өтпөгөн, жок атса тешпеген. Карап көрсөң, ошондо кыйын уруш салды эле. Кытайдын баарын айдатып, далайын айдап жайлатып, Бежиңге чейин сүрөрдө, эсен канга кирерде, башын кесип кетерде, муратына жетерде, ушул турган Коңурбай маңдайдан чыгып салды дейт, булт берип качып калды дейт. Ошол кезден Канчубак эрдемсинип, артынан кубалап жөнөп калды дейт. Эми Коңургаң эми жетерде, атаңдын көрү дүнүйө, как жүрөкөң ошондо аркадан найзан этерде, минген аты көк ала мүдүрүлүп алды дейт. Башындагы туулга каңыр эти ошондо жерге түшүп калды дейт. Атаңдын көрү дүнүйө, кайра кие салгыча, жолдон ала калгыча, атаңдын көрү дүнүйө, чыңырып келип ошондо ата огу тийип калды эле. Эй, чекегиң огу жаңырып, атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган Кончубак ата акыл эстен жаңылып деп ошентип калганда, атаңдын көрү дүнүйө, кандык деген сөз угуп, үтүрөңдөп күүлөнүп, сыргактуу көздөй сүйлөнүп, колундагы алма баш кайра толгоп алды эле. 80 байтал огунан бирди колго кармап алды эле, гүрдедире бир коюп, атаңдын көрү дүнүйө, жашынып туруп калды эле. Ошол кезден карасаң, ушул турган чоң калча Анжу Бежин Коңурбай арбак урган коңгалдай, ошол кезден карасаң, Канчубактын астына чыга берип калды эле, беттешип туруп калды эле. Ошол кезден карасаң, ушул турган Канчубак, атаңдын көрү, кансыргак колундагы найзаны мыктап туруп уштады. Ошол кезден карасаң, жетип барып Коңурду 99 муштады. Эси кетип эңгиреп, мас болгон пилдей зеңгиреп, тоо кулаган немедей, ушул турган Коңурбай атынан түшүп калды эле. Атаңдын көрү дүнүйө, кайрылып эми жетерде, башын кесип кетерде, муратына жетерде, минген аты көк жебич мүдүрүлүп алды эле, башындагы туулга жерге түшүп калды эле. Имерип ала койгуча, башына сала койгуча, атаңдын көрү дүнүйө, чыкыйган огу жаңырып, атаңдын көрүң ошондо ушул турган кансыргак эси кетип жаңылып, кайра тартып алды эле. Атаңдын көрү, көк жебич шимирилип калды эле. Ошол кезден кансыргак жерге түшүп калды эле, канатынан кайрылып, атаңдын көрү, кыргызым, кансыргактан айрылып, аны көрүп акырып, сыргагым деп качырып, атаңдын көрү дүнүйө, чубагым деп чапырып, Кытайга эми жетти эле. Ушул турган эр алмаң, атаңдын көрү дүнүйө, алтын тагын май кылган, атасы азиз канды жай кылган, кыйындап согуш салды эле, Кытайга жетип барды эле, далайын башыңны айбалталап жарды эле. Атаңдын көрүң ошондо кан Манастын тушунда, атаңдын көрүң ошондо 40 чоро барың ушунда катуу чаап алды эле. Ушул турган Кытайдын далайын айбалталап салды эле. Ушул турган Кытайга кайраң эми жетти эле, күрсүң ойноп өттү эле. Ошол кезден карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, булт берип чыга калды эле. Ушул турган Коңурбай астына келе калды эле. Атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган Алмамбет оңдонуп найза салды эле. Карап көрсөң, ошондо ушул турган Коңурбай булт берип качып калды эле. Эми артынан жетерде, башын кесип кетерде, муратына жетерде, өпкөсү көп өтөрдө, ушул турган Асар ала мүдүрүлүп алды эле. Ушул турган эр алмаң башындагы туулга жерге түшүп калды эле. Кара жерден алгыча, башына кие салгыча, чекегиң огу жаңылып, атаңдын көрү, Алмамбет акылың эстен жаңылып, карап көрсөң, ошондо атаңдын көрү дүнүйө, минген аты сары ала тегеренип алды эле. Тегеренип чуркурап, атаңдын көрүң ошондо кыргыздын баары уйкурап, атаган атынан айрылып, ушул турган кыргызым ата Алмамбеттен айрылып алганы, атаңдын көрүң ошондо мажык чыга калган, караңгыда колдочу, атаңдын көрү, албаңды күндүз жерде жолдошу. Карап көрсөң, ушунда атаңдын көрү дүнүйө, колундагы ачалбарс мыктап кармап имерип, далайыны Кытардын, атаңдын көрү дүнүйө, төбөгө тартып жиберип, булдурсун ойноп бакырып, атаңдын көрү дүнүйө, Манас Давран чакырып, мажык эми жетти эле. Ушул турган Кытайга чокморун ойноп өттү эле, быт чыт болуп чыркырап, далайынын Кытайдын качып калды быркырап, колу чачып чыркырап. Карап көрсөң. Ошондо дүнүйө ушул турган Коңурбай бажыктап деп калганы, аны көрүп акырып, ушул турган шыпшайдар колундагы алеңгир мыктап кармап алды эле, бажыкты ата жүрөккө тартып калды эле. Ошол кезден карасаң, жалгыз атын ата жатып жерге калды эле. 60 жаңың кетти эле, атаң бажыкты ата балталап кесип кетти эле. Аны көрүп акырып, мажигим деп акырып карап көрсөң, ошондо Жеткирбийдин ырагыш минген аты жар кызыл, катуу чаап бакырып, кыргыз чакырып, Манасым деп бакырып, чуркурап бийлеп бакырып. Ошол кезден карасаң, кытайга эми жетти эле, давай уруш этти эле. Эңкейиште карасаң, ушул турган ырагыш эңкейиштен ырсайып, жетине катар бир сайып, өйдө тарта бергенде, 12 эрди сулатып, талаа түзгө келгенде 14 эрди кулатып, кыйын уруш салды эле. Ошол кезден карасаң, атаң көрө дүнүйө минген аты жар кызыл мүдүрүлүп алды эле. Ушул турган ырагыш капка камай беринде жерге түшүп калды эле. Ошол кезден карасаң, алты жаңың кетти эле, атаң көрө агышка мыктап найзаң нетти эле. Ошол кезден карасаң, ушул турган ырагыш төрт бөлүнүп калды эле. Аны көрүп бакырып, агышым деп бакырып, атаң көрө дүнүйө Жедигердин багышы ошол чыгып алды эле, Кытайга жетип барды эле, кыйында уруш салды эле. Талайын Кытайдын булусу менен койгулап, атылап башын жарды эле, түппедин кетерди, түгөл кырып кетерди. Атаң дүнүйө катуу чаап алар да, узукту мындай салар да, ушул турган багыш атаң көрө дүнүйө Бежиңге жетер да, ушул турган Кытайды түгөл кырып кетер да, ушул турган Кытайдын түбүнө түптөп жетер да, Коңурбайды кесер да. Атаң көрө дүнүйө минген аты көк ала будан мүдүрүлүп туруп калды эле. Атаң көрө дүнүйө үстүндөгү багышың баладай болуп быркырап жерге жатып калды эле. Кытайлар ошондо кылбай туруп, багышка эми жетип барды эле, мыктап найза салды эле, ээлеп туруп Кытайды. Атаң көрө дүнүйө багышты жайлап туруп алды эле. Аны көрүп бакырып, атаң көрө дүнүйө бозул чыктың акырып, минген атын ойнотуп, атаң көрө дүнүйө найзасын алып бакырып, кытайларга сойлотуп, атын азып ойнотуп, атаң көрүнгө ошондо мош мылтык атынып, аяқтай ташка жашынып, удага атуу бакырып, эми Кытайга эми жетти эле. Эки сапар ошондо Кытайдан өтүп кетти эле, кайра тартып алды эле, чындап уруш салды эле. Ушул турган атаң көрө дүнүйө ушул турган карасаң, кыйын уруш малды эле. Ошол кезден карасаң, ушул турган ырчуул ошол да чыгып калды эле, экөөлөп уруш салды эле, бозул менен эки уул катуу болуп калды эле. Карап көрсөң, ошондо атаң көрө дүнүйө кыпчактардын борончу буда жетип калды эле. Карап көрсөң, ошондо кытайлардан борончу катуу чыгып калды эле. Эки жактан экөөлөп эми жетти эле, катуу найзаң экөөлөп эми уруп кетти эле. Ушул турган борончу аттан түшүп калды эле. Атаң көрө дүнүйө ушул турган атаң ата бозул жетип барды эле, башын кесип салды эле, кайра тартып алды эле. Ушул турган эки уул кыйын уруш салды эле, Кытайдын эми жетерде түбүнө түптөп кетерди. Карап көрсөң, Кытайды түгөл кырып кетерди, динин бузуп салар да, башына бүлгүн салар да. Атаң көрө дүнүйө шыпсайдар чыгып калды эле. Карап көрсөң, ошондо алеңгир жаны бир коюп, катуу тартып калды эле. Карап көрсөң, ошондо ушул турган бозулуң сыгынып туруп калды эле. Атаң көрө дүнүйө Кытайлар эми жетти эле, алты бөлүп кетти эле. Аны көрүп акы бозулум деп чапыр, атаң көрө дүнүйө ушул турган ырчыбы катуу чаап бакырып, минген атын ойнотуп, атаң көрүң ошондо бөрү найза колго алып, атаң көрүң ошондо Кытайды көздөй сойлотуп, катуу уруш салды эле. Колундагы ак чалбар ойноп бакырып, ырчыбыл деп чакырып, ал да катуу жетти эле, ушул турган Кытайга катуу уруш нетти эле. Ошол кезде караса, сууга капап бакырып, атаң дүнүйө чубагым деп чапырып, аламбет деп бакырып, сыргагым деп чакырып, катуу чаап алды эле. Ушул турган Кытайды кыйында уруш салды эле. Карап көрсөң, ошондо ушул турган шыпшайдар колундагы алеңгир мыктап кармап алды эле, садагынан алып киричине салды. Жакындап ошондо ушул турган бозулга катуулап тартып калды эле. Ошол кезден карасаң, кабыргага кадалып октун сай кара кочкул караган. Атаң көрө дүнүйө ушул турган бозулдун ата аягылды, жайылды, канатынан. Кайрылып, атаң кыргызым, боз уулунан айрылып, антип минтип тура албай, атаң дүнүйө акула минип коюп коюп, найзасы колуна коюп коюп, накери утта чоюп коюп, кылычы жанына шыңгырап, айбалта жанына кыңгырап, карап көрсөң, ошондо ак шуңкар куштай баркылдап, эки көзү жаркылдап, атаң дүнүйө кан чыгып калды эле. Кара суунун баткалда, кең бейжиндин чаткалда камап туруп, ошондо Кытайдын далайын кырып салды эле. Эңкейиштен эл сайып, жетини катар бир сайып, талаа түзгө келгенде 35 эрди сулатып, өйдө тарта бергенде 16 эрди кулатып, кыйында уруш салды эле. Талайынын Кытайдын кыйындап кырып салды эле. Карап көрсөң, ошондо атаң көрө дүнүйө катуу чаап бакырып, эре алмам деп чакырып, атаң көрө чүнүйө чубагым деп чуркурап, ушул турганга мына ата сыргагым деп буркурап, катуу чаап алды эле. Ушул турган Кытайдын ата башына бүлүк салды эле. Ошол көздөн карасаң, атаң көрө дүнүйө ушул турган шыпшайдар колундагы калмабаш, көнбөгөн бенде кармабас, кармап туруп алды эле. Ушул турган ак кула маңдайдагы топчунун үчүн катып салды эле, маңдайын чыгып чыркырап. Ошол кезден карасаң, ушул турган алкыла чекеси көрүнүп туруп калды эле. Ошол кезден карасаң, караң огун салды эле, алма башка бир коюп, кара тартып алды эле. Ушул турган ак кула ата чыкыйга басып калды эле, чегеренип чуркурап, ак кула ошондо жерге жатып калды эле. Атаңдын көрү дүнүйө ошол кезден карасаң, ушул турган Камманас ыйык жалдан бир кесип, кара тартып алды эле. Атаң көрү дүнүйө төш жактагы ак канжар сууруп туруп алды эле, ыйык жалдан бир кесим, кайра тартып деле төш жакка уруп салды эле. Ушул турган Камманас тоого чыгып калды эле. Атаңдын көрүң ошондо чыкпагандан неткени, артынан бакка жеткени. Атаңдын көрү дүнүйө Манас деп айтып баштады: «Сен ушул жерден түшпө», — деп айтып, ушул өңдү кеп айтып, «Тай урулдуң алайдың, Таластан келип калайын», — деп, ошентип акырып, кайларды жапырып, ушул турган Камбакай буда жетип барды эле. Талайын уруш салды эле, уруштан чыгып четтешип, ушул турган Бакай, атаңдын көрү дүнүйө Таласты көздөй жол алып, жол алса да мол алып, 3 күнчүлүк атаңдын, атаңдын көрү дүнүйө 6 айлык Кытайдын, атаңдын көрүң ошондо ат арытып бакырып, ушул турган Камбакай Манаста уран чакырып, 3 күндөй кетип, Таласка барып эми жетти эле. Ушул турган Тайбурул мыктап токуп алды эле, жүгөнүн катып алды эле, кайра тартып калды эле. 6 айлык Кытайды, атаңдын көрүң ошондо ушунчалык чоң жолду 4 күндөн гана алды эле. Манаска жетип барды эле. Тайбурулдун ошондо кармактай берип калды эле. Ушул турган Манас Тайбурулду мингенде кайраң уруш салды эле. Ошол кезден карасаң, кең чаткалда, кара суунун баткалда, карап көрсөң, ошондо эки жагын ажыбай солоп келип берди эле, орто жегин жалыбай оңоп келип берди эле, аркы четин ошондо элемандын эр төштүк толоп келип берди эле, орто жерин Манас оюп келип берди эле, эки четин эр төштүк тоюп келип берди эле. Карап көрсөң, ошондо арка жагына жалыбай катуу оюп келип берди эле, асты жагын ажыбай союп келип берди эле, катуу чаап алды эле. Ушул турган Кытайга талаган уруш салды эле, кыйнап кылып алды эле. Карап көрсөң, ошондо атаңдын көрү дүнүйө кыйындап уруш салды эле, түгөлүп кырып калды эле. Ушул турган Кытайды атабыз түгөлдөн кырып салды эле. Ошол кезден карасаң, чоң азат бүттү. Ошондо атаңдын көрү дүнүйө карап көрсөң, ошондо Камманас жайга бастырып, баскан жерин карасаң, туяктай жерин каздырып, өлүктөрдүн аралап, Алмамбет чубак издеди. Карап көрсөң, ошондо найзаны колуна түздөдү, чубакты таап сүйүнүп, атаңдын көрү дүнүйө андан ары бастырып, карап көрсөң, ошондо Бозул менен Ырчыбыл экөөнүн ортосунда жатканда, сыргакты алып күйүнүп, андан ары бастырып, Алмамбеттин издеди, найзасын колдо түздөдү, таппай калып алмаңды, чубундай болуп буркурап, Камманас ыйлайт чуркурап. Атаңдын көрү дүнүйө ушул турган Камманас Алмамбетти таба албай, атаңдын көрүң ошондо 600 000 кол менен Кытайга барып кайрылган, чоролордон айрылган, кайра тартып алды эле. Ушул турган Камманас буркурап ыйлап, ошондо куран окуп калды эле арбагына багыштап. Анан кийин Камманас, карап көрсөң, ошондо Тайбурулун бир минип, Таласты көздөй жол алып келе жатып калды эле. Таласка келер маалында, атаң көрү дүнүйө жолдо келе жатканда. Азалуу болуп Манас ыйлап жатып калды эле. 7 күнү күн чыкпай, күн да кошо буркурап, кыйнап жатып калды эле. 6 күнүң ай чыкпай, ай да кошо буркурап, ыйлап жатып калды эле. Жолдо Манас буркурап, чыбындай болуп чуркурап, тай урулатын чуратып, ушул турганга Манас талашкан эми жетерде, кең кол бердим баткалда, карап көрсөң, ошондо кең колунун чаткалда отуруп Манас алды эле, даарат алып Манас кайра куран салды эле, кайра атына бир минип, таласка кирип калды эле. Сарамжалдуу катыны Каныкей тосуп калды эле. Ошол кезден карасаң, ушул турган канышка армандуу себин салды эле. Оккулаң окко учурдум, Алмамбет шейит кечирдим деп ошентип айтканда, Алмамбет өлдү дегенде, кыргыздын баары буркурап, катындын баары чуркурап, катын ыйлап калды эле. Э, айланайын дүнүйө, канатымдан кайрылдым, кан чубактан айрылдым. Ушул кептин укканда, ногойлордун баары ыйлап, нойгуттардан кары ыйлап, багыштардан жаш ыйлап, адан көрө дүнүйө, бүт кыргызыбыз баары ыйлап, булар ыйлап калды эле. Атаң көрүң ошондо, атаң көрүң ошондо, кан чубактан айрылдым, эми канатымдан даана кайрылдым. Караңгыда көз тапкан, капилетте сөз тапкан, атаган сыргактан айрылдым деп ошентип калганда, кыргыздын баары буркурап, чыт чыт болуп чыркырап, карап көрсөң, ошондо баары ыйлап, солкулдап, кан Манас кошо болкулдап, чоролордон айрылдым, атаңдын көрү дүнүйө, ата арман болуп кайрылдым деп ошентип кан Манас боз үйгө түшүп калды эле. Ата ордого кирип кан Манас.